Бүгүнкү ушундай маалымат жыйын өткөрүүнүн бирден бир себеби баарыбызга белгилүү, Кыргыз Республикасынын президентин шайлоо 10 январга көрсөтүлгөн. Анын календардык планы дагы жарыяланды БШК тарабынан. Бул Конституциянын талабы. Ошондуктан расмий түрдө жарыялангандан баштап ар бир кыргыз жараны шайлоого жана шайланууга укугу бар инсандар Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерлигин көрсөтүүнү баштайт. Ошондуктан биз Бүтүн Кыргызстан партиясы бүгүн ушундай чечимге келдик. Кыргыз Республикасынын президентин жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү кодекстин 49 беренесинин 5-бөлүгүнө ылайык Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерликти көрсөтүү боюнча биз бул партиянын көрсөтүүсү эмес, мен жеке кыргыз жараны катарында талапкерлигимди көрсөтүп атам. Себеби Кыргыз Республикасынын президенти бир да бир саясий партиянын же бир саясий топтун же бир кандайдыр бир кызыкчылыгы бар класстын мүчөсү болбой, бүтүндөй Кыргыз Республикасынын кызыкчылыгын коргогон, Кыргыз Республикасынын бардык улуттардын саясий топтордун кызыкчылыгын коргогон инсан болуусу зарыл. Мына ошол кызыкчылыктан улам партиядан көрсөтүлбөй, жаран катарында көрсөтүлүүнү туура таап, бүгүн арызды жазып, Кудай буюрса 30 октябрь 2020 жыл Кыргыз Республикасынын шайлоолор жөнүндөгү борбордук комиссиясына арызды тапшырабыз. Уважаемые коллеги, сегодняшнее заявление делается для того, чтобы объявить всем из первых уст, что Мадумаров Адахан Кимсанбаевич, как гражданин Кыргызской Республики, выдвигается кандидатом в президенты Кыргызской Республики в соответствии с конституционным законом, кодексом 49 статьи 5 пунктом. Я выдвигаюсь в качестве, как самовыдвиженец, не от партии. Почему? Потому что президент Кыргызской Республики должен представлять интересы всех политических слоев, социальных слоев, не каких-то там определенных групп, а всего народа Кыргызстана. Я думаю, что это будет единственным правильным шагом, не быть зависимым от какой-то политической конъюнктуры, политической группы, защищать, выступать от имени всего нашего народа. Сегодня я написал заявление, будем сдавать наше заявление сегодня в Центральную избирательную комиссию в качестве кандидата в президента Кыргызской Республики. Вот так коротко. И если какие-то вопросы есть, я готов ответить на все. Безусловно, этот вопрос обсуждается на политическом совете с руководством нашей политической партии. Единогласно поддержали, чтобы я выступил от имени всего народа, от всех политических сил нашей республики. То есть не от одной партии, а от имени граждан Кыргызской Республики. Да, я уже написал заявление, буквально несколько минут назад подписал, и сегодня мы сдаем. Все будет у нас в соответствии с законодательством Кыргызской Республики. Как указано в кодексе, так и будем поступать. И залог кандидатов в президенты, и избирательный фонд кандидатов в президенты. Все будет исключительно в рамках нашего законодательства. Кто-то, например, из вашей партии захочет выдвинуться, вот именно от партии вы идете как самовыдвижение, если кто-то от партии захочет, как в этом? На протяжении 14 лет политическая партия Бүтүн Кыргызстан показала удивительную сплоченность. И дисциплину показали, и культуру показали. На сегодняшний день эта политическая партия, в кулуарах называют это образцом. Даже если митинги проводили мы какие-то там мирные, мы всегда мирные, всегда мы за собой убирали, даже ни одна спичинка не остается после нас. Вы обратили внимание? Да. Поэтому мы не сами себя считаем образцовой политической партией, а другие наши соратники и оппоненты в том числе говорят, что это действительно образцовая партия. Еще такой вопрос, готова ли у вас ваша программа президентская, и что у нее есть какие-то? Основные моменты есть, но, Дили, вы знаете, как только озвучивает Мадумаров, потом столько попугаев появляется.
Безусловно, без подготовки ответственный человек никогда не делает такого рода заявления, и не зная, куда идти, он не будет собираться в дорогу. Вы же знаете, не знающий плыть какую гавань, кораблю ни один ветер не будет попутным. Поэтому мы знаем, куда идем, зачем идем, какими силами идем, для чего идем, во имя чего идем. Поэтому, ну, к сожалению, вот я много раз повторил за последнее время, правители, воистину правители от вас самих. Поэтому мы, наверное, будем белые вороны, мы конкретно будем говорить, зачем идем, куда идем и когда придем. Мен азыр сөзімдің башында айттым, Қырғыз Республикасының конституциялық мыйзамына алайық, шайлаулар жөніндегі кодекске. Мен өзімдің талапкерлігімді өзім көрсеттім. Бұл саяси кеңештің шешімі bir партияның қызықшылығы емес, бүтіндей Қырғызстандың жарандарының қызықшылығын, бардық саяси қатмарлардың, социалдық қатмарлардың қызықшылығын қорғау үшін мен жаран қатарында кандидатурамды, талапкерлігімді көрсетіп отырмын. Арызды жаздым, қол қойдым. Бүгін бұйырса біздің кишилер бір-бірлік шайлау комиссиясына алып барып тапсырышады. Азыр бербеді ушул суроону, партиядан башка киши чыкпайбы дегендей кылып. Партиядан биз ошол 14 жылдан бери аябай маданияттуулугубузду, тартиптүүлүгүбүздү, анан мыйзамга баш ийген партия катарында, кыргыз улуттук каада салттарды бекем кармаган партия катарында, үлгү катарында көрүндүк го. Көрдүңүздөр, биз нааразычылык жыйынга чыгабызбы, акцияга чыгабызбы, ар дайым артыңардан бир ширеңкенин чийи да калбайт деп тан беришип атпайбы? Абдан таң калышат, ушуну абдан туура кыласыңар, башкаларга үлгү болуп атасыңар дегенде. Ошондуктан биздин партиянын 100 миңден ашык мүчөлөрү бир кишидей. Биздин катарыбыз 100 миң деп саналган менен үнүбүз бир. Биз 100 миңден ашык киши болгонубуз менен тилегибиз дагы, оюбуз да, жолубуз да бир. Кудай кааласа, андай көрүнүш биздин партияда болбойт. Азыр Садыр Жапаров катышамын шайлоого, ал анын ийгилигине көбү ишенип атат. Кандай болот деп ойлойсуң? Кыргыздар өзү көбүнчө ийгиликтерге ишене берет. Ким турса эле ошонун ийгилигине ишене берет. Айтыңызчы, кайсы президенттин ийгилигине ишенбей койгон? Акаев Швейцария болобуз десе ишенбей койдук беле. Кийинки президент Бакиев бийлик, эл бийлик эмес, бийлик элге кызмат кылыш керек деген ураган менен чыкты. Кийинки келгендердин урагандарын аябай жакшы билесиңер. Качан ишенбей койдук эле биз өзү. Ишенимдин аягы эмне менен бүтүп атканын көрүп атабыз. Бирок деген анын колунда азыр чоң илик бар да, админ ресурс колдоном, дагы башка ресурстарды колдоном. Анда унчукпай жата бергиле. Үмүтсүз болуп жата бергиле. Үмүт реалдуу болуш керек. Үмүт болуп эле жатып албай, үмүт өз үмүтү үчүн адам күрөшүш керек. Таза өткөрүүгө, таза коомду, таза бийликти курашка ар бир жаран өзүнүн күчүн салыш керек. Биз үчүн бирөө өткөрүп бербейт да. Мына караңыз, көптөгөн жылдар бою эч бир же жазуучулар, же акындар, же композиторлор, бир сөз менен айтканда интеллигенттер үн чыгарбай келишти. Мына соңку болуп аткан окуяларга, конституциялык талаадан чыгып кеткендигине, эч бир кыймыл аракеттери акылга да сыйбайт, кыргыз мыйзамдарына да сыйбайт деп өзлөрүнүн үнүн чыгарып кыйкырып чыккан интеллигенттер чыкты. Демек, Акаев жеткирбеген деңгээлге, Бакиев жеткирбеген деңгээлге, Атамбаев жеткирбеген деңгээлге мына 2 жуманын ичинде булардын жеткирип койгондугунун накта ачыктан ачык көзгүсү эң саясаттан алыс болгон кыргыз интеллигенттеринин ушундай чырылдап токто эле токто деп чыккандыгы бул аябай бийлик үчүн, бүгүнкү бийлик деп өзүн санагандар үчүн өтө терс көрүнүш. Если вы помните, и в 2011 году, и в 2017 году итоги выборов я не признал. До конца. Да. А мы ни от каких обстоятельств не должны зависеть. Мы должны зависеть исключительно от Кодекса о выборах президента и парламента Кыргызской Республики. Мы должны соответствовать календарному плану Центральной избирательной комиссии. Насколько мы знаем, в соответствии с требованием Конституции, парламентские выборы должны пройти 20 декабря. Закону не противоречит
Это разное время. Быть кандидатом. Если Верховный суд опомнится, у нас все-таки есть Конституция, и все-таки удовлетворит иск Центральной избирательной комиссии, это не требование Центральной избирательной комиссии, это требование Конституции Кыргызской Республики. А Верховный суд обязан защищать каждую букву закона, тем более Конституции Кыргызской Но Республики. пока вы его не наметили. Мы все-таки надеемся, что опомнятся сегодняшние властимущие, что есть Конституция помимо твоей воли и желания. А буквально позавчера он присягал, да? Свято соблюдать требования Конституции и законодательства Кыргызской Республики. Так соблюдай. Не будь клятва отступником. Международные наши партнеры в один голос заявляют, напоминает. Очень интересный момент. Мне вчера один достаточно известный человек говорит, знаете о чем? Дахан Кимсанбаевич говорит, Владимир Вольфович Жириновский оказался более патриотом Кыргызской Республики, нежели вся интеллигенция Кыргызской Республики. Потому что он призывает сегодняшнюю власть вернуться в конституционное поле. И он описывает и дает характеристику сегодняшнему положению нашей республики. И то, что наш главный и самый стратегический, как они любят повторяться там, власть имущие наши кыргызские, Российская Федерация приостановила всякую финансовую поддержку, это очень о многом говорит. И заключение Хельсинской комиссии прочитали. Если Мадумаров 6 октября говорил об этом неустанно и по сей день повторяет, но эти же требования, эти же слова повторяют наши международные партнеры. Кыргызстан может оказаться в международной изоляции. Это самое страшное. Поэтому всему свое время. Раз есть Конституция, то эта Конституция на сегодняшний день единственным спасительным кругом является именно Конституция. Реформы ради реформы нельзя. А вот как сегодняшний ИО говорит, я хочу, я считаю, я думаю, я решу. Нет, дорогой, есть Конституция, которая является общественным договором. Одна сторона, если нарушает договор, то вторая сторона оставляет за собой право тоже нарушать. Как один из заслуженных юристов говорит, мы чуть-чуть нарушим. Так не бывает. Так не бывает. Вот извините меня, давайте, какое сравнение будет, я не знаю, ведро молока, да, чистое молоко. Но туда, извините меня, капельку мочу накапали. Вы будете пить из этого ведра молоко? 10 литров молока, а оказалось бы там несколько граммов мочи. Нет. И в Конституции и законах Кыргызской Республики то же самое. Либо нарушается, либо не нарушается. А если в открытую они пошли попирать все интересы и все требования Конституции Кыргызской Республики, то эта власть не заслуживает никакого доверия в глазах наших международных сообществ. Потом говорит, мы будем ждать инвесторов. Какой инвестор приедет к нам? Если даже главная Конституция, главный закон не соблюдается. Так что от воли, от желания одного человека не должна зависеть судьба целого государства. Спасибо, удачи, и мы еще много раз будем встречаться на протяжении этой выборной кампании.